Ассалому алейкум, чоң алайлык жердештер! Матраимов кайрымдуулук фондунун каржылоосу менен уюшулган мобилдик рентген аппаратын коштогон дарыгерлердин бригадасы Чоң Алай районуна келип, Дарботкоргон айылынын мектебинин имаратында жайгашты. 3 күн бою райондогу бейтаптарды акысыз рентген аппаратынан өткөрүп, андан тышкары медициналык кеңештерди берип, дарылоо тажрыйбалары менен бөлүшөт. Биздин команда алгач илдет көп капталган Ош шаарында кызмат көрсөттү. Андан соң Чоң Алай районун тандап алды. Себеби алыскы райондун калкы ден соолугуна кам көрүүдө жолдун алыстыгынан улам түйшүктөргө кабылып келишкен. Заманбап, акыркы үлгүдөгү рентген кыска убакыттагы тажрыйбабызда бейтаптарды ыкчам тейлеп, сапаттуу жыйынтыктарды чыгарып берип жатты. 3 күн ичинде райондогу рентгенге муктаж бейтаптарга кызмат көрсөтүп жетише алабыз деген ойдобуз. Кечээ телефондо укканбыз, WhatsAppта ушундай кетип атат деп. Ушуга балдар келип, бекер рентгенге тартат экен, келип көрүнүп кетсеңиздер болот. Өтө азыркы заманбап, тез чыгарат дейт. Оорунун башка оору барбы, жокпу, ушул мынау жалпы Кыргызстан эмес, өлкөдө болуп жаткан оору тууралуу, ушул тууралуу келген үчүн балдарга рахмат. Кечээ интернет аркылуу ошо биз ошол эменин, аппараттын келгенин угуп, бүгүн келип, мынтип очередь күтүп турабыз. Ошо өзүбүздүн ден соолугубузду текшерип кетели деп келдик. Ушул аппаратты жөнөткөндөргө рахмат, Алла ыраазы болсун. Келип, ушу элдин көйгөйүн чечип, ден соолугун текшерген врачтарга рахмат, Алла ыраазы болсун. Элдин кызматта жүрөт, тынч аман болушсун. Аппарат өтө жакшы аппарат экен. Мына, съемкасы менен 10 мүнөттө чыгарып берип жатат дейт. Бул Ысмайыл ата фондуга мына бүгүнкү күндөй кырдаалда чоң ыраазычылык билдиребиз. Мына, Чоң Алай элинин атынан ушундай келип, бекер адамдардын ден соолугун текшерип, ушул кам көрүп жатканыга ушул фондко чоң чоң ыраазычылык билдиребиз. Ушундайлар бүгүнкү күндө көп болсо, канчалык адамдардын ден соолугун текшерсе, ошончолук адамдар ам өзүгө неме болуп калат. Бүгүнкү күндө бизде баягы аппарат бузулуп калгандыктан, эми Ош 300 километр алыстыкта турат. Ошко барып түшүп келиш үчүн 3-4 күн убакыт өтөт, канча расход кетет. Ушундай фонддор көп болсун, ылайым. Сразу адамдар түшкөндө кайра ошо съемкасын чыгарып берип атат да. Ошол жерден эле элдер жөнөп, ыраазычылык билгизип кетип атышат үйлөрүнө. Ошо карапайым элге келип, алыскы район болсо дагы, ушу биздин элдин ал акыбалын сурап, ушу келип, баардыгын ушу бекер рентгенден өткөрүп атат. Ошого элдин атынан мен чоң ыраазычылык билгиземин, рахмат. Урматтуу мекендешим, сиздин өрөөндө бейтап болсо, ага биздин акысыз кызмат тууралуу маалымдап коюуну унутпаңыз.